Жыл сайын бир нече аскер кызматкерлеринин кыялдары орундалып, мамлекеттин колдоосу менен жаңы өргөгө көчүп киришүүдө. Өз турак жайына ээ болуп кубанып турган Айзада Шавалиева 7 жылдан бери үй алууга кезекте турган. 4 баласын жалгыз тарбиялап, куткаруу борборунда эмгектенет. Ал буга чейин 2 бөлмөлүү батирде жашаган. Жаңы үйүн балдары менен көргөнү келген аскер кызматкери бир жумадан кийин көчүп кирээрин айтат. Буюрса ушул жакшы 3 бөлмөлүү квартирага бөлүнүп атат бизге. Бөлүнүптүр. Ошо биз аябай кубанычтабыз. Мурда деле ушул жерде жашаганбыз, бирок мурунку үйлөрүндө жашаганбыз. Бул 290 доллардан айланат квадрат метр. Быйылкылар 316 доллардан айланат. Кызматтык абалын мыкты аткарган куткаруучулардын жаңы конушундагы алгачкы конок президент Алмазбек Атамбаев болду. 3 кабаттан турган үйдө 1, 2 жана 3 бөлмөлүү батирлер бар. Мындан сырткары машыгуу залы заманбап спорт жабдыктары менен толукталган. Кызматкерлер жумуштан кийин залга кирип, спорт менен машыгып, күжүрмөн даярдыкта турушуна шарт түзүлгөн. Министрликтеги куткаруучулар тобу жыл сайын жүздөгөн жарандарды түрдүү кырсыктардан аман сактап калат. Кочкор районундагы жана Нура айылындагы жер титирөөдөн жабыркагандарга жардам берүүдө алардын эмгеги зор. Жыл сайын башка мамлекеттерден куткаруучулар келип, Кыргызстандан тажрыйба алып кетет. Мамлекет аларга дайыма кам көрүп, социалдык көйгөйлөрүн чечип келатат. Урматтуу мекендештер, билесиздер, мына так бир жыл мурун сиздердин майрам күнүңүздө ушул жерге келгем. Ушул жерден келгенде министриңер кайрылды эле, дагы бири үчүн жер бар, дагы бири салып коелук деп. Министриңер дагы Азамат ошондо генштабтын башчысына тапшырганбыз, каражат табалык, салып берелик деп. Мына Кудайга шүгүр, ошол экинчи үйдүн ачылышына келип атабыз. Албетте бул абдан сүйүнүчтүү нерсе. Татынакай Рамазан айында мына 18 үй бүлө турак жай алат. Ушу жаңы конуштар куттуу болсун. Бир жылга жетпей толук бүткөн турак жай кезекте тургандарга тапшырылды. Ага кеткен каражат президенттин жеке фондунан каржыланды. Жалпы суммасы 27 миллион сом үйдүн курулушуна кеткен. 1 квадрат метри жашоого даярдалган мезгилдегиси 316 доллардан тура келет. 1 квадрат метр үйдүкү. Турак жай кызматкерлердин социалдык абалына жараша буга чейин кезекте турган көп балалуу жана жалгыз бой куткаруучуларга берилди. Үй ээлеринин ачкычтарын тапшырып жатып, өлкө башчы мындай колдоо дайыма болуп келерине убада кылды. Мындан ары жыл сайын көптөгөн үйлөр, мына өткөн жылда баштагандай, жыл сайын ар бир структуралар үчүн, силовиктер үчүн, спасательдер үчүн жыл сайын үйлөр салынып, ашылып туруш керек. Анткени Кыргызстан колу жок бир адамдай болбош керек. Кыргызстан өзүн өзүн коргой турган, өзүн өзүн сактай турган мамлекет болот. Мындан бир жыл мурда өзгөчө кырдаалдар министрлигинин дал ушул куткаруучулар тобуна 18 батирлүү турак жай берилген. Үйлүү болгон кожолуктардын арасында Байсариевтердин үй бүлөсү да бар. Алар буга чейин 3 баласы менен бир бөлмөлүү батирде жашаган. Жолдошу 19 жыл, жубайы 6 жылдан бери куткаруу тармагында иштеп келатат. Алар буга чейинки кырсыкта кабылган жарандарга жардам берип жүрүп, эми эмгегинин үзүрү кайтты. Башынан эле келип техника, тракторист, водитель болуп иштеп жүрдүм. Андан кийин склад жагында иштедим, автозапчастар жагында. Анан техникалык текшерүү өткөрүү пунктунда начальник болуп азыр иштеп, данный момент иштеп атам. Өкмөт жыл сайын 100 миллион долларга жакын каражатты ипотекалык турак үйлөрдү курууга багыттамай болду. Анда айлык маянасы турак жай сатып алууга чамасы жетпеген мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер үчүн көптөгөн долбоорлор ишке ашат. Үй бүлөнүн биримдиги үчүн дагы бул чоң нерсе. Анткени үй жоктугунан билебиз, бир топ үй бүлө дагы бузулуп жарылып кетип атат. Ошондуктан мамлекет бул маселеге өзгөчө көңүл буруш керек, өкмөт өзгөчө көңүл буруш керек. Россия менен чогуу бир фонд түзүп атабыз, 1 миллиардтык. Ошо 1 миллиардтын 100 миллион доллары ипотекага кетет, ипотечный фондко. Эмди жылдан баштап массалык түрдө ошондой ипотечалык курулуш башталат. Бул
бул маселени чечүү үчүн бир чоң кадам болот да. 2017 жылга чейин республика боюнча турак жайга муктаж болгон аскер кызматкерлеринин көпчүлүгүнүн көйгөйүн чечүү программасы иштелип чыгууда. Учурда 15 долбоор аягына чыгып калса, анын 6 Ош аймагында. Ушундай эле турак жайлар облустардан сырткары Бишкек шаарында да берилген. Ак өргөгө бейпилдик тилеген бул аксакал Аманбай Матисаковдун атасы. 22 жылдан бери коргоо министрлигинде иштеп, үйлүү болгон уулун жаңы үйүндөгү алгачкы коногу ата-энеси менен биздин чыгармачылык топ болду. Буга чейин 3 баласы менен бир бөлмөлүү батирде жашап, мындай конушту 15 жыл күтүп, кызы 5-чи курс болгондо тилеги орундалды. Бул батирлерди алгандан кийин ар бир аскер кызматкерлери өзүнүн болгон эмгегин, болгон билимин, болгон тажрыйбасын мамлекеттин сакчылыгын коргоого толук жумшайт деп ишенем. Үй бүлөбүз менен 20 жылдан бери бир однокомнатный квартирада жашап, эми 3 комнаталуу комнаталар болуп сүйүнүп атабыз абданчы. Жал кичи районундагы аскер кызматкерлери үчүн салынган турак жайдан коргоо министрлигинин 108 кызматкери ак өргөөлүү болду. Алар буга чейин турак жайга муктаж болуп кезекте тургандар, көп балалуу жана 10 жылдан ашык иштегендер. Жаңы үйдүн ачкычын мекен коргоочуларга президент Алмазбек Атамбаев тапшырды. Үйэлерине ынтымак рашкерликти конушуна кут береке каалоо менен куралдуу күчтөрдү реформалоо багытында аскер кызматкерлерин социалдык жактан коргоодогу конкреттүү иштерге токтолду. Өткөн жылы коргоо министрлигинин мекемелеринде бөлүктөрүндө курулуш менен ремонт иштерине 1 миллиард сомдон ашык каражат жумшалды. Алабука аскер шаарчасы курулду. Көк жаңгакта дагы аскер шаарчасы азыр курулуп жатат. Ушу менен да токтоп калбайбыз албетте. Мына май айында чек арачылар үчүн Бишкекте үй берилди, турак жай берилди. Июль айында өзгөчө кырдаал министрлиги үчүн үй берилди, алар дагы күч структурасына кирет. Биз мамлекет аскерлерге аталып камкордук көрүп, жакшы маяна сөзсүз түрдө турак жай менен камсыз кылууга милдеттүүбүз. Анткени өзүнүн армиясын бага албаган эл башка бирөөнүн армиясын багат. Күч түзүмдөрүн социалдык жактан камсыздоодо чек арачыларда коргалган жок. Бул жолу чек ара тармагында иштеген кызматкерлерге 72 батирлүү көп кабаттуу үй берилди. Мүмкүнчүлүгү чектелген баласын жалгыз тарбиялаган чек арачы Дамира Исакеева биринчилерден болуп үйлүү болду. Анын жолдошу Курманбек Кышев 2006 жылы Баткенде чек араны баскынчылардан коргоодо курман болгон. Эки жоокерибиз жарадар болуп, аларды сактап, аларга кам көрүп, өзү да ошол жерден эме кыла атып, курман болуп өтүп кетти. Эми азыркы алып аткан үй Кудайым буюрса, рахмат өкмөткө. Кызматында жүрүп курман болгон 5 кызматкердин аялына жана ата-энесине аны менен катар ооганчыларга да батирлер берилди. Анда сөз сүйлөгөн өлкө башчы чек аралар кастыктын эмес достуктун чек аралары болушу керек экенин дагы бир ирет кайталады. Түшүктү абдан оор, мына кайсы застава бекет кандай шартта экенин өзүңүздөр татынака билесиңер. Башка куралды күчтөрүн жоокерлерине караганда чек арачылардын кызматы бир топ оорда. Жай болобу, кыш болобу, бардыгына чыдап биздин чек арачылар өзүнүн кызматын өтөп атат. Болгондо дагы мен айтар элем, коркпоштон, мекени үчүн мына Манас атабызга окшоп жанын аябайт да. Мамлекет үчүн маанилүү кызматтарды аркалаган адистердин баарын болбосо да 70-80% 2017 жылга чейин үйлүү кылууга мамлекет башчы убада кылды. Элиза Нурматова, Алтынхан Бабаев, Коомдук, Биринчи канал, Жума Кайрык.